Сенде де көчөйүн деген ой барбы? Жада калса өзүмдүн баламды нормально уруша албайм. Мадалена, а эмне жүгүнбөй калгансың? Сиз Манас атанын ордуна Манассыз. Күйөөлөрүңүздүн атасы салган эски үйдө тыгылып жашагандан тажаган жоксуңарбы? Малика, болчу. Квартира көчүш үчүн көп акча керек. Бул жерде отурган Ар бир айым ийгиликке жетем деп келип отурат. Эмне эле деп атасың? Короче, бизнес кылышыбыз керек. До конца. Мырзабек Даниярович, сиз менен жолукканы келишти. Рахмат, карындашым. Кийим сатып бизнес кылышыбыз керек, бирок биз майдаланбайбыз, по крупному. 100 000 долларды каяктан табабыз? Деньги любят счет дегендей, санап алсаңар болот. 6000ге келгенде эле адашып кетип атам. Чоңусунун көбүнчө ушу ырдап реклама кылам да, таң атканда келем, кийим алып кетем деген сыяктуу. Алтынбек деген КМС да, кичине мушташып болсо да алып калат акчаны. Алты койкеде ПМС болобу? Все те, кто были рядом со мной, держитесь, мы падаем вниз. 4000 болот гонорар. Эгерде түтүрүп кетсе, үстүнө доплата 2000. Буларды каяктан тапкансың? Билгем мен ушундай болоорун, тынч эле отура бериш керек болчу. Эй, билсеңиз айтпайт белеңиз, мен сизди кыйнадым белем эмне? Мынтип бири бирибизге таарынып отурганга убакыт жок. Акчаны тапмайынча артка кайтпайбыз. Ами, жеңе, сиз агент 700сүз го. Биздин келиндер алтын турбайбы. Менин айтканымды эки кылышпайт, сыйлашат да. Мына менин келиндерим өзүнчө турганга татык. Байкуштар мен жок эмне кылып атышты? Могу кызы чунун баары бүткөндөн кийин кан чыгарып төлөө өткөзүп коелучу, э? Канакей, кол чап.